Кымбаттуу биздин көрүүчүлөр, портерлерди күтүп жаткан, биздин чыдамсыздык менен көрүп жаткан, күтүп жаткан биздин көрүүчүлөрүбүзгө мына эми кезек келди. Могу портер бирден баштайлы. Нарашка бар, кабинанын үстүндө дагы багажниги бар. Сырты жакшынакай көрүнөт. Жылы 2000, телефон номери эсин. 380 деп атабыз, ака. 380 000 сом деп атат экен. Мотор привозной болот. Моторуна жооп. Мотор привозной дейт. Моторуна жооп беребиз дейт. Спальный бар, чехол кадалыптыр. Пробеги 256 951 километр. Да, ушунун эле жанында дагы бир портер бир, нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. Сырткы абалы да бунуку жакшынакай. 430 беле бул? А, 450 000 сом деп атат. 430га берип беребиз. 430га бере беребиз дейт. Жылы 2004. Бунун мотору привозной экен, жаңы басылган. Жылы 2004. Кожаный сиденьялар. Пробеги электронный, одометринде 446 900 километр деп көрсөтүп турат. Бул кичине ишеничтүү пробегдер деп ойлойм. Себеби чындыкка жакыныраак. Баасы 430 000 дедик. Телефон номерлери эсин. Портер бир, нарашка жок. Айырмачылыгы, өзгөчөлүгү башкалардан мындай гидро көтөргүчтүү экен. Самосвал. Ээсинин телефон номерлери жазылып турат кагазында. Ээсинен сурайлы, маалымат алалы. Жылы канча, объему канча? 2.4 объем. Объему 2.4. 2001 жылы чыгарылган, а? Баасы канча дедиңиз? 430 000 сом деп атат. Кеми болот, а? Gaplashamiz. Портер бир, нарашка жок, кабинанын үстүндө багажниги бар. 2002, объем 2.5, телефон номери. Баасы 350 000 сом деп атат. Дагы бир самосвал жолугуп калды. Бул да гидроподъемник болсо керек. Гидрода экен. Ээси көрүнбөйт. Кагазынан маалымат ала берели. Айнектер деген үчүн жакшыраак көрүнбөй атышы мүмкүн сиздерге. Мен оозеки айтып кете берейин. 1996 жылы чыгарылган жылы, объем 2.6, баасы 340 000 сом. Телефон номерлери 755 50 41 57. 200. Портер бир, нарашка коюлган, багажниги бар, кабинанын үстүндө жана кошумча мынандай декоративный защитный дуга бар экен бамперинде, алдыңкы бамперинде. 2002, телефон номери ээсинин. Сырткы абалы мындай жасалган, жакшы краскаланып, таза болуп көрүнүп турат. Пробеги 335 275 километр. Баасы 400 000 сом деп атат. Так, портер бир, нарашка бар экен, кабинанын үстүндө багажниги бар. Жылы 1997, объему 2.5, телефон номерлери ээсинин. Бул жагы култанып окшойт. Баасы канча дедиң эле? 350 000, пробеги канча экен? 346 000, а? 346 749 километр так айтканыбызда. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр мен бир ушул өзүм көрүүчүлөр менен, подписчиктер менен сүйлөшүп калдым. Числосун да жазып кетсеңер деп атат. Анан өзүңүздөр байкагансаңыздар, видеонун башталышында баягы кичине маалымат берилген. Ошондо бир жума мурун, 2 жума мурун, бир ай, 3 ай, 2 жыл мурун деп туруп көрсөтүп койгон. Числонун мынандай жазылып эле турат да даталары. Ошодон эле байкап, качан чыгарылганын көрүп койсоңуздар болот. Биз неге жазбайбыз? Себеби ошол числого кеткен баягы тамгалардын ордуна бир дагы кошумча дагы бир маалымат бере кетели, ошол пайдалуу деп туруп, числолорун көбүнчө жазбайбыз. Портер 1, ушуга кайрылалы эми. 2001, телефон номерлери ээсинин. Баасы 360 000 сом деп атат. Нарашка барбы же жокпу? Нарашкасы жок экен. Менин оюмча, ошо числолор менен түшүнүктүү эле болуп калды деп ойлойм көпчүлүгүңүздөргө. Портер 1, нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. Сырткы абалы да жакшы. 2004, объему 2,6, телефон номерлери ээсинин. Ички салону кожаный салон, сиденьялар. Пробеги 290 596 километр. Баасы 400 канча эле? 480 000 сом деп атат айтылыш баасы. Портер 2, нарашка коюлган, свежий перегон, 126 CRDI. 2008, телефон номери ээсинин. Машинанын баасы 520 000 сом деп атат. Пробег 230 494 километр. Портер 2, интеркулерби? CRDI 100 канча? 100, 126бы? 126 экен. Жарым метр жылып. 2007, объему 2,7, телефон номерлери ээсинин. Баасы 480 000 сом деп атат. Ички салонду тартып коелу. Уруксат сурап. Пионер магнитола. Боло берет го, бирок жөн эле как. Портер 2, интеркулер. Келгенине 2 жыл болгон экен, бирок машина туруптур, иштетилиптир. Жылы 2006, объему 2,6, телефон номерлери ээсинин. Нарашка барбы же жокпу? Нарашкасын заказ кылып коюптур, бүтөт экен, азырынча жок бул жерде. Пробеги 136 670 километр. Машина баасы канча дедиң эле? 480 000 сом деп атат. Портер 2, нарашка бар экен, свежий перегон. 126 CRDI. Ээсинин телефон номерлери 552 43 11 11. 2009 жылы чыгарылган, объему 2,5. Коробка механика. Баасы 520 деп атасыз, а? 500 эле. А, 500 бү? 500 миң сом деп атат экен. Портер 2, свежий перегон, нарашка жок. Кабинанын үстүндө багажниги бар. 133 CRDI. Кичине мынандай өзгөчөлүктөрү бар жылы жаңырактарда. Жылы 2015, объему 2,6, телефон номерлери ээсинин. Машина дагы кичине мындай башкача экен, мынандайлар дагы пластиковый защиталар коюлуптур. Могу сиденьялар өзү заводской, тигилген же жаңыланган жерлери жок. Бул ушул машинанын кыйналбаганын билгизет. Эми жылы жаңыраак, ошон үчүн дагы жакшы абалда. Могу мотор жагы. Подогрев сидений, обогрев боковых, заднего вида зеркалдар баардыгы тең бар. Баасы 700 000 сом деп атат, а? 700 000.